Урматтуу телекөрүүчүлөр, бул өзүңүздөр көрүп тургандай, бул автожол Сузак районунун Барпы, Ири Суу, Өзгөн жолу. Бул жер союз мезгилинде асфальт жол болгон болсо, кийинчерээк союз таркагандан кийин жол эскилиги жетип, шагал жолго айланып калган. Мындан улам элеттиктер бир топ кыйынчылыктар тартып келишкен. Азыркы учурда Элет эли сүйүнүп жаткан кези, анткени мына ушул жалпы узундугу 17 чакырымды түзгөн жолдо асфальттоо иштери жүргүзүлүп жатат. Бул жылы 4 чакырым жол оңдоодон өткөрүлүүдө. Буга чейин 2021, 2022-жылы 13 чакырымы бүткөрүлгөн. Азыркы учурда 4 чакырымдын 1 чакырымы бүткөрүлүп, 30 пайызы бүтүп калган. Жол тейлөө ишканасынын айтымында, сентябрь айында бул жол толугу менен бүткөрүлүп, пайдаланууга берилмекчи. Бул республикалык казынадан каржыланып, жалпы суммасы 28 800 000 сомго болуп жатат. Элеттиктер чындыгында сүйүнүчтүү кабарда экенин көрүнүп турат, анткени буга чейин мына ушундай жолдо баспаган эл чаң жолдо, шагал жолдо кыйналып келишкен.